Урматтуу абитуриент, Кыргызстандын келечеги сенин колуңда. Орто билим алып, жогорку билимдүү адис болууну чечтиңби? Анда келечек кесибиңди танда. Куруучу, архитектор, дизайнер же геодезист болууну сунуштайбыз. Ош курулуш колледжи сапаттуу билим, актуалдуу кесип, ыңгайлуу окуу жана билим алууга эң мыкты чөйрөнү сунуштайт. Биздин артыкчылыктар: мыкты локация, шаардын так ортосунда, баардык тараптан тез жетүүгө мүмкүн жана ошондой эле борбордук китепканалар, окуу борборлор жана тил курстары, авто мектептер, клиникалар жана чоң супермаркеттер, спорт залдар, ден соолук үчүн мыкты шарттар, жолдоштор менен биргеликте өткөрүлүүчү маданий жана билим берүү иш чаралары. Студенттерге убактыларын жолго коротпой, бош убактыларын үнөмдүү колдонууга мүмкүндүк берет. Курулуш колледжинде бюджеттик жана келишимдик негизде окуу, жатакана, ашкана, спорт зал, заманбап лабораториялар, өндүрүштүк практика чыныгы курулуш объектилеринде өтөт. Сырттан окуу иштегендер үчүн ыңгайлуу формат. 2025-2026 окуу жылында төмөндөгүдөй адистиктер боюнча күндүзгү жана сырттан окуу бөлүмүндө абитуриенттерди кабыл алат. Окуу бюджеттик жана келишимдик негизде жүргүзүлөт. 9-класстын негизги жалпы билими жөнүндөгү күбөлүгү менен имараттарды, курулмаларды куруу жана пайдаланууга берүү. Окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай. Курулуштагы ички санитардык техникалык жана желдетүү түзүлүштөрүн монтаждоо жана пайдаланууга берүү техниги, 2 жыл 10 ай. Колдонмо геодезия, 2 жыл 10 ай. Инженердик курулмаларды куруу жана пайдаланууга берүү, 2 жыл 10 ай. Дизайн архитектура тармагы боюнча, 2 жыл 10 ай. Архитектура, 3 жыл 6 ай. Ушул эле тармактар боюнча 11-класстын орто жалпы билими жөнүндө аттестаты менен имараттарды, курулмаларды куруу жана пайдаланууга берүү, 1 жыл 10 ай. Курулуштагы ички санитардык техникалык жана желдетүү түзүлүштөрүн монтаждоо жана пайдаланууга берүү техниги, окуу мөөнөтү 1 жыл 10 ай. Колдонмо геодезия, окуу мөөнөтү 1 жыл 10 ай. Инженердик курулмаларды куруу жана пайдаланууга берүү, 1 жыл 10 ай. Дизайн архитектура тармагы боюнча, 1 жыл 10 ай. Архитектура, 2 жыл 6 ай. Сырттан окуу бөлүмү болгондо имараттарды, курулмаларды куруу жана пайдаланууга берүү адистиги боюнча окуу мөөнөтү 2 жыл 6 ай. Биз менен экрандагы телефондор аркылуу байланышсаңыздар болот же онлайн каттоодон өтүп, өз дарегиңизди калтырсаңыз болот. Ош курулуш колледжи — келечекти баштаган жер. Келгиле, келечекти бирге куралы.